Саламатсыздарбы, урматтуу адабият ишкыбоздору! Жаш акын Нарсулуу Гургубаеванын ырларынан. Мен эч кимге барбасмын көңүл издеп, мага да эч ким келбестир көөнүм сурап. Кар бороондон кайыкпай боюн түзөп, көчөмдө бир кашкайган өмүр турат. Ошол өмүр өкүттө сыртта калды, мен жашабай койгон көп нерсеси бар. Кандай, билбейм, алака ымалалары, балким, майын, балким, шок эрке чыгаар. Жүрөгүмдү аярлап үшүк алган, ширей албай дүйнөмдүн жаракасын жараштырып жашачу учурларда жанын багып кетти да кара башым. Бар жашоосун башынан бузуп оңдоп, болбогонду ким бирөө болтурабы? Тар бөлмөдө өмүрдүн учун болжоп, тагдырымды кармалап отурамын. Сокчу болсо жүрөгүм мага угузбай, кайра мага актанат акыл эсим. Топту бузбай, жер бузбай, санаа бузбай, агып өттүм, жөн гана агып өттүм. Күчкө салып жылмаям эл ичинде, күчкө салып бирөөнүн кебин угам. Темен өтпөйт көбүнүн терисине, жүрөгү таш көбүнүн көөнү жылаан. Мен эч кимге барбасмын көңүл издеп, мага да эч ким келбестир көөнүм сурап. Кар бороондон кайыкпай боюн түздөп, көчөмдө бир көйкөлгөн өмүр турат. Сиздер Нарсулуу Гургубаеванын ыр саптарынан уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.